Шамалды Сай шаарчасындагы 26 сотых жердин маселесине чекит коюлбай келет. Бул жер аянты аукцион аркылуу өткөн жылы сатылган. Анын баштапкы ээси аукциондун мыйзамдуу өткөнүнөн күмөн санайт. 20 жылдан ашык убакыттан бери дал ушул аймакты Анваржан Абдуллаев жашылдандыруу максатында ижаралап келген. Мен Москвада жүрүп, багым кичине каралбай калды, ошону теплица менен СТО кылсам кандай болот деп заявление жазып атат. А мына жерде заявленияда 7-ноябрда мэриядан постановление чыгып атат, что сизге 14 күн ичинде чалсак, телефонуңуз албай калды деп, анан биз токтотуп койдук деп атат. Абдуллаевка эч кандай уведомление келбейт, мына аукционго катышың же мына 517 миңге сатып аласызбы деген эмес жок да. 20 жылдын акырына чейин налогту төлөп коюп атат, 21-ди да төлөп коюп атат. Биринчи келишим менен 15 жылга, тагыраагы 2015-жылга чейин пайдаланган. Кийин анын мөөнөтүн 5 жылга узарткан. Экинчи келишимдин мөөнөтү бүткөнүнө байланыштуу Таш Көмүр шаардык мэриясына арыз менен кайрылып, курулуш курууга уруксат сураган. Алар экоинспекция эле өздөрү келип, 42 түп өрүк, алты түп жаңак, 40, 20 канча анарларды өздөрү кесип кетип атат. Анан биз суроо бердик Таш Көмүр сотуна: «Шеримкулов Алтын, сиз эмне себептен бактарды кыйдыңыз?» — десем, «Мен аукциондо сатып алдым жерди, жер меники, собственный, кааласам кесем, кааласам кеспейм», — деп атат да. Бул жерде бүт мыйзамдык бузулуп атат. Анан аукционго 11 комиссия болуп атат, Нурумбетов баш болуп. Ошондон төрт эле адам катышып атат, жети адам катышпай атат. Бул иш боюнча аукциондун протоколдорун, сатуу жана сатып алуу келишимдерин жокко чыгаруу үчүн Абдуллаев тараптан Таш Көмүр шаардык сотуна кайрылышкан. Бирок бул кайрылуу канааттандырылган эмес. Кийинчерээк облустук сотто дагы каралган. Токтом бар, 571. Эгер бир жерлер бош болсо, бирөөнүн талаштарынан, бак дарактардан, суу, башка бирөөнүн кызыкчылыктарынан бош болсо, ижарага берсе болот деген да. Булар ачык бак даракта турган, ачык документациясы болгон. Булар ошо аукционго койгондо да Абдуллаевдин документин көрүп, неме кылып туруп, аукционго коюп туруп, анан кылган да. Ошо госактылар бүт, келишимдер, токтомдор бүт баары бар. Бул жерде ачык эле, менин оюмча, бир кызыкчылыктар ишке ашкан да. Аукцион былтыркы жылы эки жолу өткөрүлгөн. Анда Шамалды Сай шаарчасынын тургуну Калида Шербекова аукциондон утуп, 26 сотых аянтты 740 миңден ашык каражатка сатып алган. Анан аны булар сотко берген экен. Биринчи инстанцияда Таш Көмүр шаардык соту карап, арызды ушулар жазган да. Абдуллаевди мыйзамдуу аукцион өткөн, туура, мыйзам бузуу табылган жок деп, доо арызын канааттандыруусуз калтырыптыр. Мыйзам деп эсептейбиз, сот деле мыйзам деп тапкан экен биринчи инстанцияда. Биринчи аукциондо анан тиги баласы катышкан болот, эженин баласы катышат дагы, это сумма чоң болот дагы, баш тартат да. Ошо менен биринчи аукцион уже кайра отмен болот дагы, кийинки аукцион уюштурулат да. Биринчи аукциондо деле тиги отказ кылгандан кийин ошо Абдуллаевдарга сунуш кылган экен, анан ал дагы отказ кылган. Абдуллаевдин жеке менчикке берүү арызын канааттандыруу максатында жер талдоо комиссиясы жер аянтын аукционго коюп берген. Таш Көмүр шаардык муниципалдык менчик департаменти аукцион мыйзам чегинде өткөндүгүн билдирет. Өзүнүн пайдаланып жүргөн жерин өзү жеке менчикке сурап кайрылып атат арыз. Курулушка сурап кайрылгандан кийин только жеке менчикке жактырып бериш керек. Ал үчүн только аукцион менен гана кетет да. Бул мыйзамдуу кетти, баардык жери мыйзам чегинде кетти, эч кандай алдоочулук же эч кандай эчтеке болгон жок. Абдуллаевдин өзү келип арызын жазган, ошо өзүнүн арызынын негизинде иш алып барылган, башка эч кандай эмес. Бул ачык аукцион болуп атат, ачык жарыяланган, эч кандай көмүскөдө өткөн жок. Анваржан Абдуллаевдин жана анын ишенимдүү өкүлдөрүнүн талабы аукциондун мыйзамдуу өткөрүлгөндүгүн аныктоодо соттун адилет чечим чыгаруусун күтүшөт. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».